Мыйзам бузулган учурда жарандардын укук маселеси дагы бузулушу мүмкүн. Ал эми ушул укукту, жарандардын укугун сактап турган атайын тийиштүү органдар бар. Бүгүн биз жарандардын эмгек укугуна байланыштуу маселени талкуулайбыз. Негизинен ток-шоу программасы сиздердин назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Жарандардын тебеленген укуктарын бир калыпта сактап, аларды жогоруда айткандай көзөмөлгө алып тартипке салып турган органдардан сырткары жеке уюмдар дагы көмөк көрсөтүп келишет. Бизде мына ушул уюмдардын арасынан коррупцияга каршы элдик көзөмөл жеке деген жеке уюм бар. Мына ушул уюмдун башкы инспектору Гүлмира Сооронбаева келип программабызга катышып отурат. Программанын башында бийлик өкүлдөрүнө кайрылуучу бир кайрылуусу бар экен. Мына ушуну угуп алып турбанан программабызды баштайлы. Улуу кыргыз элим жана биздин Кыргыз Республиканын ажоосу Садыр Нургожоевич. Мен Гүлмира Сооронбаева. Коррупцияга каршы элдик көзөмөлдүн башкы инспектору катары жана коомдук активдүү жаран катары сиздерге кайрылам. Мен өзүмдүн көп жылдык 10-15 жылдан берки жана мендей коомдук активдүү жарандардын көп жылдык жана акыркы 2-3 жыл аралыгындагы биздин мамлекетибиздеги терең чырмалашып кеткен коррупциянын тамырын кыркып жок кылганга, эч болбосо азайтканга аракет кылып жасалган далалаттарын көрүп, коомдогу, мамлекеттеги, биздин өлкөбүздөгү коррупциянын тамыры биздин мамлекеттеги мамлекеттик мекемелердеги кызматкерлердин өз иштерине болгон шалаакылык, кызмат абалынан пайдалануу жана башка ушул сыяктуу мамилелеринен улам. Мамлекеттик мекемелердеги кызматкерлердин колдору менен жасалып жаткандыгын көрүп, баамдап, өтүп кеткен 2022 жылдын июнь айынын башында эле өзүмдүн даярдаган программамдын негизинде Садыр Нургожоевичтин атына жазылган катты президенттик аппаратка тапшырып, ал каттын жообун 6 айдан кийин гана көптөгөн кыйынчылыктардан кийин алдым. Бул эмнеден кабар берет? Бул ар бир жарандын каты 14 иш күнүндө каралып чыгышы мыйзамда жазылган. Бул албетте бюрократиялык буттосуу жана кысымдан кабар берет. Мен коррупциялык күрөштө алып барган иште деги эле коомдогу жаран катары биздин мамлекеттеги мыйзамдар буга чейинки иштеп кеткен президенттердин дагы учурдагы президентибиздин дагы көптөгөн жарлыктар менен позициялары толук кандуу ишке ашпай жаткандыгын көрүп баамдап келдим. Биздин максат көп жылдан бери көйгөйлөрү чечилбей келе жаткан жарандарга жардам берип көйгөйлөрүн чечүү жана көзөмөлгө алуу. Ал эми көйгөйлөр ар тараптуу. Андыктан жалпы коомчулуктагы кайдыгер карабай, көңүл буруп, баш көтөрүп, өзүңүздөрдүн салымыңыздарды коссоңуздар болот. Мен коррупцияга каршы иштеген кызматта көптөгөн мыйзам бузууларды кездештирдим. Ал эми кайдыгерлик, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, жарандардын укуктарынын тебеленишине жол ачуу кимдер тарабынан болуп келгендигин далилдер аркылуу алып чыгабыз. Бизге кайрылган жарандар буга чейин кайсы мамлекеттик мекемеге кат мененби, арыз мененби кайрылышкан жана ал каттарына, арыздарына кандай жоопторду алышты? Же мыйзам бузуулардын, укуктардын тебеленишине жол берилдиби? Нааразылыктар, канагаттануулар болгон жокпу? Мына ушулардын баары ачыкка чыгат. Менин колумда арыз даттануу турат. Биздин редакцияга көптөгөн бир жума ичинде көптөгөн даттануулар келип түшөт. Алардын арасында эмгек укугум бузулду, менин жеке укугумду бузуп койду деп арыз менен кайрылган жараныбыз Кушубак Өмүралиев аттуу жаран биздин программабызга катышып отурат. Азыр саламатсыздарбы, урматтуу Кушубак мырза? Сизден ушул окуянын чоо жайын, арыз даттанууңуздун негизги себебин кыскача угуп алып туруп, анан программабызды баштайлы. Жакшы болот, рахмат. Бул мен кыргыз патентти иштеп жүргөнүмө 10 жылга жакын убакыт болуп калган да. Анан 2009 жылы кыскаруу болот деди. Ага чейин биздин башкы кыргыз патентти абдан түптөгөн 3 кишиден 300 кишиге жеткирген
Техник илимдердин доктору, Кыргыз илимдер академиясынын мүчө корреспонденти Роман Омаров. Ошо Кыргыз патентти азыр агенттик болуп калдыбы? Ошо түптөп уюштурган ошо иши болчу. Анан ошону менен иштеп 10 жылга жакын иштеп калды. 2009 жылы кыскартуу болот деп алдын ала кол койдуру баштады, неме баштады анан колду коюп бердик эч убакта неметкен. Мындай чогулуш болуп талкуулаган жок, кимди кыскартабыз, эмне иш кылат деп. Анан мен эч оюмда жок, ага чейин мен кыскартууга чейин мен кыргыз патентин алдак грамотасын алып ошондой иштеп турган кезим болчу. Анан эле ошо тиги аймактардагы инспекторлорду кыскарылат деди. Анан Чүй областыда, мен иштеген Чүй областыда ошондой кыскарууга түшүп келди да. Мен ойлодум, эми Чүй облусу, облус Чүй облусу деп аталган болбосо, Чүй облусу борбору Бишкек шаары мына жан жака дагы ишимди жүргүзүп атам. Эч кандай кыскаруу болбойт экен дедим. Анан кыскартып салды. А кыскартып салганда анан көп өтпөй өздөрүнүн тааныштарын алып келишти да. Эч эзел иштеген эмес, инспектор болуп. Биякта кыргыз патентин деги эле иштеген эмес. Ошолорду алып келди. Анан мен арыз менен Свердлов райондук сотуна кайрылдым. Свердлов райондук соту менин пайдама чечпей койду. Себеби ордум кыскарылды. Кана ордумду тапчы деп тизмедеги немени көрсөттү да. Орундарды. Мен Чүй облусунун инспекторумун болчумун. Анан кандайча аталышы жаңы түзүлгөндө, кыскаруудан кийин жаңы түзүлгөндө инспектор эле болуп калыптыр да. Ал эми биз инспектор болуп бул автордук укук жана чектеш укуктар жөнүндө иштегенде Кыргыз Республикасынын конституциясынын негизинде мыйзам менен иштейбиз да. Автордук укук жана чектеш укуктар жөнүндө дегенде. Анан Чүй облусу ошондо кыскарылып турат. А эмне үчүн башкалар алынат, а мени кыскартып жиберишти деп мен ошондо райондук сот чечпей койду ошол. Ордумду тапчы. Аталыш өзгөрүлгөн экен болгону. Ал эми мыйзамды өзгөртө албайт да, же кыскарта албайт да. Бул адилетсиздик деп ойлонуп калды башынан айтканда. Мен жакшы иштеп атсам келип туруп, эч бир өздөрүнүн эле тааныштарын ала алса. А кандайча? Адилеттүүлүк болбой калды деп атасыз. Ооба, болбой калды. Биз ошо программа болоордун алдында катты, сиз жазган катты бардык ушул тийиштүү органдарга жөнөткөнбүз. Жөнөтүп бир сыйра таанышып алып, анан программабызга келиңиздер деп. Сиз сураган органдардын баары катышып отурат соттон башка. Азыр балким ошол кат тууралуу анан сиздин маселеңиз тууралуу жеке суроолор болсо, урматтуу катышуучулар, сурооңуздарды берип тактап алсаңыздар болот азыр. Бизде мамлекет кепилденген юридикалык жардамды координациялоо борборунун адвокаты Айзат Акматбекова катышып отурат. Рахмат. Айзат айым. Байке айтсаңыз, сиз айтып жатасыз го, ошо Свердлов райондук соту тарабынан соттук чечим чыккан деп. Андан ары Бишкек шаардык соттук коллегиясына, жогорку соттун коллегиясына кайрылдыңызбы? Ошол мыйзамсыз чыгып калды деп сиз ойлоп жаткан чечимди. Эми мени даттануу түрүндө. Кайрылдым апелляциялык арыз менен Бишкек шаардык сотуна кайрылдым да. Анан ал кезде бийлик башкача болчу. Президент Сооронбай Жээнбековдун учуру болчу. Анан эметсем кайрылдым. Кайрылсам эми бул жерде дагы бир тактап кетүү да. Но Свердлов райондук сотунда мыйзам таптакыр бузулуп калганда мени 85-чи статья менен кыскартыш керек эле да. Жакшы иштегенине байланыштуу башка жумуш таап бериши мүмкүн деген. Анан мен сотто ушундай кайрылдым. Ошондой деген беренеси болуп атат го. А эмне мындай бол десем, мүмкүн деп атпайбы деп сот болбой койду да баштатты. Анан мен пайдама чечпей койду Свердловдон. Анан шаардык сотко апелляциялык арыз менен кайрылдым. Апелляциялык арыз менен кайрылганда шаардык сотто 2010 жылдын 8 сентябрында башталды сот.
Кыргыз патенттен келген өкүл азыр бир жерде катышып отурат. Сиз доо кылып аткан кыргыз патент, башкача айтканда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик кызматынын укук башкармалыгынын эл аралык келишимдер бөлүмүнүн башчысы келип отурат. Назгүл Букашева. Балким экинчи тарапты угуп көрбөйлүбү? Кандай дейт экен? Назгүл айым. Саламатсыздар, урматтуу катышуучулар. Уруксат берсеңиздер айта кетейин. Жогоруда айтып кеткендей, Кушубак агай айткандары боюнча Кушубак агай 2003 жылдан бери редакциялык басма бөлүмүнүн жетектөөчү адиси болуп ишти баштаган кыргыз патенттен. Анан 2006 жылдары ал автордук жана чектеш укук башкармалыгынын инспектору болуп дайындалганда Чүй облусу боюнча бизде региондор боюнча ошо инспекторлор болчу. Андан 2009 жылы Кыргыз Республикасынын президентинин 473 жарлыгына байланыштуу бардык мамлекеттик органдарда 20% кыскартуу башталганда ошого байланыштуу биздин кыргыз патентте 35 адам дин орду кыскартууга кеткен. Ошонун ичинде бизде жанагы региондогу инспекторлордун ордундардагы кыскартууга муктаж болгондо ошого байланыштуу бардык сотрудниктерди кыргыз патент тааныштырып, мыйзам чегинде баарын тааныштырып, кол койдуруп, баарына түшүндүрмө берип, түшүндүрүшкөн. Ошол убакта Ысык Көл, бул Чүй эле облусу эмес, Ош, Жалал-Абад, Баткен, Нарын, Талас региондорунда дагы инспекторлордун орундары кыскарган. Анан жогоруда айтып кеткендей, Кушубак агайдын сотко кайрылуусу болгон, көптөгөн кайрылууларынан кийин Кушубак агайды Калмаматов жумушка Галиеванын ордуна убактылуу декреттеги адамдын ордуна жумушка кабыл алышкан. Ал жерде Кушубак агай иштеп, Галиева убактылуу декреттен чыккандан кийин ал ордунду бошотууга муктаж болгондо, анткени Кушубак агай ошол убакта приказга кол койгон, макулмун деген. Соттун чечимдери бар. Бул боюнча айта кетсек эми бул окуя буга чейин болуп туруп, мынакей азыркы себептерин айтканда Кушубак байкебиз болсо ошондон бери уже соттун жыйынтыктары чыгыптыр кыскартылуу жөнүндөгү. Андан кийин кыргыз патенттин өкүлү айткандай, андан кийин декреттеги чыккан декреттин ордундагы иштеген жаранын ордунда иштептир. Демек декреттен чыккан киши өзүнүн ордуна келгенден кийин аргасыздан жумуш берүүчү байке менен келишимди токтотууга туура келет. Себеби ал жерде байкебиз убактылуу иштеп аткан болот. Эми бул жерде мен азыркы угушум боюнча азыркы эч кандай бир мыйзам бузулуктарды көрбөй элемин. Мыйзам бузуу көргөн жоксуз? Азыркы учурда укканым боюнча. Эгерде учурунда ушундай маселе менен кайрылганда болсо, текшерип, анда кылдаттык менен так карап жооп бермекпиз. Акыйкатчы институту бул маселе боюнча таанышпы же биринчи жолугуп атасыздарбы? Анан бул маселеге кандай карайсыздар? Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Ооба, акыйкатчы институтуна дагы агай ушул жылдын октябрь айында кайрылган. Биз акыйкатчы институту агайдын материалдарын маселесин дикат изилдеп караганда ушул тилекке каршы агай бүт ошо мыйзамдарда каралган процессуалдык срокторду өткөрбөгөн да. Бул боюнча биринчи инстанциянын чечими, экинчи инстанциядан агай өзүнүн сотун доо арызын кайра кайтарып алган экен. Анан негизги акыйкатчынын жолу эмгек маселеси боюнча негизи бул эмгек инспекциясы ыйгарым укуктуу орган мындай кортунду бере алат, укук бузулду же бузулган жок деп эмгек маселеси боюнча. Ал эми ошо бизди акыйкатчы бул агайга кандай мындан ары кандай жол алып барыш үчүн жол жоболорун көрсөтүү биздин милдет болуп калат. Бирок тилекке каршы ошо агайга ушундай эле түшүндүрмө берилген. Убакыттарын өткөрүп ийген
ошон үчүн убакыттарын өтүп кеткен убакыттын жөөлүү себептерин белгилеп, кайра сотко кайрылууга укугу бар деген түшүндүрмө берилген. Ушундай акыйкатчынын кеп кеңеши берилген да биз тараптан. Кушубак мырза, мынакей тийиштүү органдардын жообун уктуңуз. Сиз канаттандыңызбы? Же болбосо суроолоруңуз барбы? Мындай тийиштүү органдарга. Канаттанганда жокмун, и суроолорум да бар да. Кимге? Тиги акыйкатчыга деле берсем болот, экөөнө тең эле берсем болот да. А бул жерде кыскарыз деп чыгарып туруп тааныштарын алган деп атабыз. Анан эмне үчүн буга жооп бербейт да? Буга жооп бербейт. Маселен, президенттин аппараты, мамлекеттик башкаруу саясаты жана уюштуруу инспектордук иш бөлүм башчысы Акылбек Кырзалиев, Кыргыз патенттин директору азыркысына Муздагы Молдошова Динара Автандиловнага атайы кат менен кайрылган. Катта тааныштарын алгандыгын тизмеси баары көрсөтүп турат аты жөндөрү. Мына ушуга 3 жылдан бери башкы прокуратурада жооп бере албай айланып өтөт да. Соттун чечими бар, соттун чечими туура эмес экендиги мен жогоруда баса белгилеп өтпөдүмбү? Жок, туура эмес болгонун кантип далилдейсиз? Анын далилиңиз барбы туура эмес болгондугу тууралуу? Мен жакшы иштеп атсам, кыскартып атса, тааныштарын алып атса, анан кандай неме инспектор болуп бирөө иштей элек. Мына Динар тааныштарын алып алгандыгы тууралуу далилдеп бере алдыңызбы сотто? Барбы ошондой далил? Аны сот менен сураган жок. Райондук сот деле болду да. А шаардык сотто, шаардык сот таза акыйкаттыкты тебелеп, ушул ишти бир жылга жакын убакыт бою созуп жүрдү. Мына ал соттордун мен фамилиясын атайын, айтып өтөйүн. Төрагалык кылуучу 2010-жылы башталган 8-сентябрда. Анда башка сот болгон, Эсен Аманов деген шаардык сотту караган. Ал өзү Букашевада катышып отурган, ушундай тааныштарын алып алды дегенде сураган, кимдер иштеп атат депчи. Анан өзүбүздүн кызматкерлери деди. Башка. Ошолордун баарын буйруктарын эмки сотто алып келесиң деген. Эмки сот болду, болгондон кийин ал сот башка сот болуп калыптыр. Анын ордуна соттук коллегия төрагалык кылуучу Сатыбалдиева, Н.А. дейт, судьялар Доспаева, К.А. Асанова, Н.А. деген 3 сот. Мына ушул ишти 2010-жылдан башталган ишти туура 7-нчи июнга чейин мени кайра кызматка алганга чейин созуп жүрүштү да. А мындай эмне болуп атат десең, биз кандай чечим чыгарарды билесиң. Барып директор алмашылыптыр, барып сура ордунан, кызмат сура деп. Анан мен барып директор анда Калмаматов Ажибай Айтиевич деген болуп калган. Мен барып айттым ушундай. Мен сот койсо, пожалуйста деген. Анан кийин Сүйүнбай Эралиев, кыргыз эл акыны, ага да директорго айтты да, ушундай жазы чыгып калыптыр деп. Ада көтүптүр да, Сүйүнбай Эралиевдир. Ушул соттор эмне себептен адамдын укугу тебеленип атса, бир жыл бою созуп туруп алды деген суроо туулуп атат да. Чечпей, чечимди чыгарбай. Мен жумушка алды деп Калмаматов айтты. Жумушка алды деп мен арыз жаздым, алып жумушка алууңузду өтүнөм деп. Кандай учурда ушул сотту созуп, убакытты созуп туруп алууга мүмкүн? Юстиция министрлиги же акыйкатчы институту бирөөңүздөр жооп бересиздерби ушуга? Бул жерде айтып кеткендей, акыйкатчынын өкүлү иш менен таанышып, ушул кеп кеңешибизди бердик деп айтышты. Байке болсо өзүнүн даттануу арызын эмне себептен кайтарып алгандыгы жөнүндө да бизге түшүнүксүз болуп атат. Азыр бир суроону берип, ошого жооп алып, анан кайра сунушумду айтсам. Айтсаңыз, байке, сиз ошол апелляциялык даттануу арызыңызды эмне себептен кайтарып алдыңыз эле? Аны кыргыз патенттин өкүлү Букашева Назгүлда билет. Себеби мени жумушка алды. Сен Галиеванын ордуна, декреттеги Галиеванын ордуна убактылуу алынасың, ал келгенден кийин чыгасың деп эч убакта айткан жок да. Менин арызым да, мен сизге көрсөтүп коеюн, операторлор чоңойтуп көрсөтсөңүздөр, бул жерде эч кандай бирөөнүн ордуна алабыз
Же мен кызматка алууңузду өтүнөм дедим. Эч вакытта андай сөз болгон эмес. Бул арызыңыз 2011 жылдагы арыз да, э? Сиз 2011 жылга чейин соттошкон болуп атасыз да, э? Сотко кайрылган болуп атасыз. Соттор жанагында сөзүп жүрүп алды. 3 сот сөзүп жүрүп алды. Сот негизи Кыргыз Республикасынын жарандык процессуалдык кодекси боюнча мөөнөттөр белгиленген соттун жүрүшүн кароо мөөнөттөрү. Ал учурда 2008 жылдагы кодекске ылайык соттун жүрүшү апелляциялык даттануу инстанциясында 2 айга чейин каралчу. Бирок сиздики ошо созулгандыгынын себеби жүйөлүү себептери болушу мүмкүн. Анткени мен да катышкан жокмун, баягы сиздин жактоочуңуз бар болсо керек ошол кезде. Сизге түшүндүрүшү керек болчу да, ошол эмне себептен ошол бир жылга созулуп кетти. Анан соттук ошо териштирүү убагында сот тарабынан, жактоочулар тарабынан дагы баягы медиативный эки жакты бир келишимге келтирип мировое соглашение деп коет орусчасы макулдашуу жөнүндө. Балким ошол макулдашууга сиз келгендигиңиз үчүн кайтарып алган чыгарсыз да. Ошо апелляциялык даттанууңузду кайра жумушка алгандыгы алгандыгына байланыштуу. Ошондой эмеспи? Жок, андай келишимге келгиле деп бир да сөз болгон жок. Мен арызды жаздым, жумушка кабыл алууңузду өтүнөм деп гана. Жок, ошол сиздин соттун сот териштирүү убагында ошондой сөз болуп, ошондой сунуштар болуп, сиз кайра жазып, анан жумушка кирип атасыз да, туурабы? Ооба, сот барып иш сура, кызмат директордун орду башка директор башка болуп калыптыр деп ушундай гана кеңеш айтканда, мен барып сурап турган. Анда Калмаматов Ажыбай айтыш иштеген Кыргыз патенттин директору болчу, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты. Ал мени жумушка алып атканда өзүнүн намаз окуй тургандыгын, бардыгын айткан. Мен жумушка киргенде ушунчалык менин мурдагы кызмат ордум бүт ушундай абдан эч ким карабагандыктан кайрам ниеттердин баары талкаланыптыр. Ошону баса белгилеп кетким келет да. Ага чейин Кыргыз патенттен өкүл болуп катышкан Асакеева сиздин ишиңизди бөлүп алып иштеп атышат деп туруп мындай сотто калп айтканда калпта бул эми калп айтыш көнүмүш иш болуп калган экен да. Арыздаттануу биринчи колго барып түшкөн жана жогоруда айтпадыкпы коррупцияга каршы элдик көзөмөлдүн башкы инспектору Гүлмира Сооронбаева эми жаран катары анан мамлекеттик эмес уюмдардын катарында арызды биринчи алган жаран катары сиз кандай баа бердиңиз бул ишке? Эмне деп атасыз сиз? Мен баа бердим. Бул байкенин иши убагында убакытты бир аз өткөргөн. Бул бирок акыркы этаптарда өткөзгөн да. Убагында кайрылыптыр, туура. Райондук соттон чечим чыккан, акыйкат эмес чечим. Чындыгында такталып баары каралган эмес. Арыздын бизде конституцияда арыз жазган жабырлануучунун ар бир сөзүнө укуктук маани берилиш керек эле. Эми албетте бул дайыма адат болуп келаткан көрүнүш. Ошол адаттарды биз жоелу деп аракет кылып атабыз да. Адам баласы канчалык аракет кылса, Алла Таала да ошончо акыбетин кайтарат. Мына ошон үчүн үмүт менен ушундай аракеттерди кылып атабыз. Мына ушунун баары факт, далил. Убагында бул байкени биз тааныган эмеспиз. Ал кезде бизге коррупция боюнча күрөшүүгө уруксат берилген эмес. Ачыгында мына азыр Садыр Нургожоевич келгенде бизге абдан уруксат берип атат. Бардык жерде коррупция каякта болсо күрөшүп иш кылгыла депчи. Ошондуктан мына Садыр Нургожоевичке абдан ыраазычылык билдирем элдин атынан жана өзүмдүн атынан. Атымдан байкенин укугу чындыгында тебеленген. Эгерде тебеленбегенде өзүнөн эле чоң күнөө кеткенде биз бул жакка алып чыга албайт элек, ачыктапчы. Биринчи соттук райондук сотто тебеленди, андан кийин шаардык сотко кайрылды, апелляциялык ал жакта да тебеленди. Анткени бир жыл созуп отурган, эки айда каралып, эки айдан кийин каралыш керек.
жүйөлүү себептер деле жок. Эч кандай. Мына байке өзү кайрылып төрөгасына чейин киргенин айтып атат, жазылып да атат. Төрөгасы Кыргыз патенттин директор алмашкандан кийин өзүң барып сүйлөшүүлөрдү кылып көрбөйсүңбү деп айтыптыр ачыгында. Сүйлөшүүлөрдү кылып көргөн. Өзү жазуучу жана журналист болгон үчүн Кыргыз элине эмгеги таанылган Сүйүнбай Эралиевди да ортого салган ачыгын айтканда эле. Анан Сүйүнбай Эралиевдин сөзүн жерге тыштай албай Калмаматов кийин ал адам жогорку кеңешке депутат да болуп кетти. Ал адам убактылуу алганындагы бурмалап коюшкан мыйзамды. Бул жерде ачыктан ачык эле көрүнүп турат. Кыска айтканда байкенин кичине бурмалап калышкан, коюшкан отдел кадрдагы билген биринчи кол койдурган эмес. Мына байке өзүнүн арызын кармап отурат. Ошо арызда убактылуу алгыла деп жазган эмес. А арызды алганда приказ ошондой чыгат, ар бир жерде буйрукчу. Убактылуу десе убактылуу болуп чыгат. Анда бул арызыңызды убактылуу деп жазыңыз деп отдел кадр болот ар бир жерде. Ошол иш алып барган адам ошенеш керек эле. Эгерде ошондой болгондо балким байке ойлонмок же болбосо ал убактылуу ишке кирмек эмес. Жанагы шаардык сотту уланттырмак, анан эмгек министрине убагында кайрылмак. Мына ошол жерде бурмаланып туруп алданып калгандагы убактылуу болгондо 2-3 айдан кийин анан кол койдуруп атат. Кол койдурганда анан ошондо Галиеванын орду экенин билип атат жана суроо берип атат. Ошол суроосуна Галиева азыр чыкпайт иштей бериңиз деген. Жана башында эле көрүнүп атпайбы Кыргыз патентте бул баягы хозрасчет болсо дагы Кыргыз патентте ордуна ишти башка адамды алып туруп эле байкени ары түртүп коюшкан. Ал жерде мындай бөлүмдөр гана алмашылып атат аттары. А бирок бардык штаттар ошол бойдон калган. Мен азыр тийиштүү структура өкүлдөрүнүн жообун укпадыңызбы? Анан бул жерде эмгек укугун бузуу маселеси жок деп атпайбы? Таптакыр элечи. Сиз жок, бар. Бар. Көрүнүп эле турат, оркоюп көрүнүп турат. Мына эмгек министри сиз мындан кийин эсепке алыңыз. Убагында эмгек министрине байке кичине өтө кайрылган эмес, кийин жогорку сотко да кайрыла албай калган. Биз ал боюнча мен өзүмдүн эмемди бергем. Ал жагынан минус. Акыйкатчы институтуна сөз берели. Акыйкатчы институту такыр эле эмгек укугу бузулду деген тыянак кайталбайт да, анткени балким ошол айтып атпайбы агай, мондай мүчүлүштүктөр болгон иш мердийлигинде депчи. Приказды арызын мындай жазган экени убактылуу алуу дегенге бул билген эмес. 3 айдан кийин приказды таанышып атасыз да. Бирок ошол маселени ошондон болуп атат да, ошол убагында даттануу этабын аягына чыккан эмес да. Ошол эле муну сиздин кызматыңыз кыскартылып кеткен боюнча ошону верховный сотко чейин барыш керек болчу да. Агай кандай кылган? Райондо утулуп калган, городскойдон шаардык соттон кайра кайтарып алган. Анткени агайга башка кызмат ошо декретныйдын ордун сунушташкан да. Анан кийин приказдын чечими менен таанышып атат, что агай убактылуу экенинчи. Албетте балким мүчүлүштүктөр болгондур эми, бирок ошону эң жогорку инстанцияга чейин даттанып аягына чейин барыш керек болчу. Ошо ага, эмне дедиңиз сиз? Ага, жакшы. Демек бул боюнча маселени биринчи жолу угуп атасыздар, э? Жок. Мурун арызданып келип түшкөн эмес. Бизге эми азыркы убакта ушул 2023 мен калп айтпасам ошо 23 жылы арызыңыз мага түштү да, октябрь айында. 2010 жылы райондук Селлов райондук соту Караганда акыйкатчыдан да келип катышкан сотто. Бирок эч убакта ал сүйлөөгө мындай сунушун айтууга укугу жок экен. Жөн гана катышып отурат экен. Кайсыл учурда сүйлөгөнгө укугуңуздар бар? Акыйкатчы институту ошондой сотко катышып отуру. Негизи соттук процесс жүрүп атканда эч бир сүйлөгөнгө эч бир тараптар гана сүйлөйт. Биздин ролубуз байкоочу катары. Байкоочу катары көзөмөлдөп гана турасыздар, э? Мыйзам бузулдубу, бузулган жокпу деген айза дайым. Байке айтсаңыз, ошол убакта сотко кайрылган учурда сиз жактоочу алдыңыз беле? Мен жактоочуну алган эмесмин, себеби мен бекер жактоочудан кеңеш алып турганмын. Анан кийин акыйкатчыдан келип катышкан. Акыйкат институтунан келип катышышкан да. Ошо жактоочудан кеңеш эле албастан азыркы учурда ошо Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине караштуу координациялык борбор бар. Ошол жарандарга мамлекеттик кепилдеген акысыз квалификациялык юридикалык жардам берүү
жөнүндө. Ошол борборго азыр деле кайрылсаңыз кеч эмес. Сиздин ошо маселеңиз ошо жарандарга квалификациялык юридикалык жардам берүү категориясына кирет экен. Ошондуктан азыр арызыңыз менен кайрылсаңыз, координатор сизге ошол жактоочуну дайындап берет. Ошол жактоочу менен иш жүргүзсөңүз болот. Şunday sunuşum. Janağı ötüp ketken möhnötü boyunca siz kaytar dattanuu arızıңызды kaytarıp alsanız, oşonu kayra möhnötünü keltirüü boyunca jüyölü sebepterdi jazıp, oşondoy dagı bayağı iş hareketterdi jürgüzüügö oşol mamlekет tarabınan bölünüp berilgen dayındалган жактоочу да жардам берет. Кушбак агай айткандай, убактылуу Галиеванын ордуна алынган, биринчиден өзү кол койгон, тастыкталган документтер сот сотко алып барылган бир экземпляр Кушбак байкеге берилген. Андан кийин жанагы айтып кетилген кызматкерлер алынды деген сөз бизде мамлекеттик орган болуп эсептелет. Бизде бардык мыйзам чегинде конкурстук конкурс менен гана кабыл алынат. Ошону белгилей кетейин дегем да. И соттун чечимдери бар. Кушбак агайда бирден экземплярлары бар. Сиз ошо далилдей албай убагында далилдей алган эмес деп атпайбы? Эмне далилдер керек болчу экен? Сиз эмнеден улам далилдей албай калдыңыз? Сиз өзүңүздүн иш аракетиңизди. Кушбак мырза. Эмнеге? Мен жазган арызыма ишендим да. Азыр колумда турат. Эч убакта бирөөнүн ордуна, Галиеванын ордуна мени кабыл алып коюңуз деп. Мен ошол себептен мен кол койгом. Тийиштүү сот тийиштүү эмне далилдерди сурады сизден? Сот Садыков Калыбек Свердлов райондук сот болчу. Кана ордумду тапчы деди. Мен айттым, бул аталышы гана өзгөрүлгөн. Биз инспектор болуп иштейбиз. Жана Кыргыз Республикасынын мыйзамы негизинде иштейбиз. Эгер таза кыскара турган болчу болсо, Чүй областын автордук укук жана чектеш укуктар жөнүндөгү мыйзамынан бошотулуп калмак деп айттым. Бошотулуп калмак. Буга сот көңүл бурган жок. Жанагында менен сот сурады, ордуңду тапчы деп гана. Анан кыскарылып калбады деп гана ошентип чечим чыгарган. Анан шаардык сот апелляциялык арызды созгондон созуп жиберди. Эч негизсиз эле. Эмне себептен, эмне факты жетишпей жатат? Аны өздөрү билет экен. Ошо Бишкек шаардын сотунун соттун төрагасы эч убакта сурабайт экен. Бул эмне себептен сөзүп атасыңар? Кандай далилдер жетишпей атат деп да сурабайт экен да. Анан мени жумушка алды. Алгандан кийин мен өзүм арызды жаздым. Ал эч убакта Галиеванын ордуна деген жок. Арызым күбөлөп турат, тастыктап турат. Мына акыйкатчы деп инспектор жана коррупция менен каршы күрөшүүчү Сооронбаева да белгилеп өттү. Муну менин негизимде далилдей алат. Ал анда кол менен жаза койбойбу? Ал кызмат абалынан кыянат пайдаланып мына Жаныке Казаков болгон да. Өзү башында прокуратура болуп прокурор болуп иштеген экен. Ал жөнүндө газетага чыкты, жарыяланып Жаныке Казаковдун мындай кыргыз патентте өз үйүндө өтүгүн төрөгүлүп жүрө беребү деген. Президентке кайрылды бул сын макалага жооп берсеңиздер деп. Анан Политклиника газетасына чыккан редактор Дилбар Алимова болчу ошентип кайрылганда ал жактан Мырзаканов жооп берди. Ушундай өздөрүнүн ишин да билбейт экен, газетага чыккан сын макалага эмне деп жооп бериш керек? Ушундай бир рефлексти алып бүткөн да, башкы прокуратурадан болуп да. Ушу сотко кайрылыңыз. Ой, өтүгүн төргүлүп аткан Жаныке Казаковду жазып атат теманы коюп. Ошол чын бекен деп эч ким сурабайт экен да. Жоопту жазып таштайт экен, болду. Азыр менде убакыт гана жок, ошону мен көрсөтүп окуп берсем болот эле ошо. Сиз эми юрист катары жанагы убактылуу деп эмне үчүн отдел кадр карап ошону убактылуу дегенди жазбай койгон деп суроо узатып атпайбы? Ошону чечмелеп бериңизчи, барбы ошондой нерсе? Убактылуу деп приказ чыккан,
приказга кушубакага кол койгон датасы менен. Чынбы ушул кушубага? Чынбы? Убактылуу деп кол койгон бу приказга? Жок. Сиз ошону окудуңуз беле? Жок деп атпайбы? Жок. Кандайча сот чечимдерине биз деген тастыкталган документтерди алып барып беребиз. Жок, менин андан тышкары мен арызыма жооп бербейсизби сизчи? Мен каерде мен убактылуу деп? Бизде оригиналдар бар архивде. Жок. Биз сот чечимдери жөн эле чыгара бербейт да, алар тастыкталган документтерди карап туруп чыгарат да. Ал жерде кушубакагайдын датасы коюлган, өзү кол койгон күнү, ошо приказга кол койгон күнү, убактылуу. Силер ошондо бул кагазды ошондо кийин жазып алды деген бүтүмгө келип атасыздарбы ошондо? Туура эмес бул кагаз. Андай айткан жокмун. Бизде соттун чечими бар, сотко бардык документтерди тастыкталып бергенбиз. Бул эмне кагаз? Сиз түшүндүрүп бериңизчи алдагын эмне бул? Арыздын копиясы. Айтып бериңизчи. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик интеллектуалдык менчик кызматынын директору Калмаматов Ажыбай Айтиевичке Өмүралиевден арыз. Мени кыргыз патент кызматына жумушка алууңузду өтүнөм. 2011 жыл 24 май деп атат. Убактылуу деген сөз жок экен бул жерде. Бизде может бул кушубак агайдын дагы бир копия документидир, бирок бизде айтып атпаймынбы, жогоруда айтып кеткендей соттун чечимдери бар. Юстиция министрлигинин өкүлү да тастыктап кетиши мүмкүн. Ал жерге только мындай оригинал документтерди алып барып, анан көрсөтүп, ошонун аркылуу бардык изилдеп, анан чечим чыгарылат да. Эми ачыгында бурмалоолор болуптур. Баягы мына ачык эле айтканда бул жерде жашыра турган эч нерсе жок. Ар бир эле адамдын көйгөйү бар, жашоого адам ошондой тагдырына жазылган көйгөйлөр менен күрөшүп келеткен, жашоого ошон үчүн келеткенбиз. Мына байке болсо ошол жанагы Сүйүнбай Эралиев Раматылык агайыбыз, атабыз ортого кийлигишкенде алып калган, Калмаматов алып калган, ал адамдын көңүлүн кое албай. Эгерде алганга болбосо албай деле койсо болмок да, алганга болот экен да. Алып калган дагы убактылуу, бирок убактылуу экенин айтпагыла. Бул дагы тиги соттон, шаардык соттон апелляциясын кайтарып алалы деген сүйлөшүүлөр болгон. Биз эл аралап, иш аралап жүрөбүз го. Андай нерсени азыр кичинекей бала да билет. Ошентип туруп эле байкенин башын айлантып коюшкан. Үч айдан кийин акырын-акырын жылма байкеге кол койдуруп алган. Байкени алдап коюшкан жаш баладайчы. Эми ал кези өтүп кетиптир. Просто аларга кандай жаза барбы? Мына ошол кызмат абалынан пайдалануу. Азыр тим бойле мамлекеттик мекеме экен ал жак. Бири бирин калкалап келишет, бири бирин коргоп келишет. Качан кыргыз эли ушундайдан чыгат? Качан чыгат ушундайданчы? Жанатан бери угуп отурган сөздүн жыйынтыгы эмне деп чечим чыгарып атасыз, эмне деп ойлоп атасыз сиз? Ушул бул жактан ошо байкеники жанагы жазылган арызы боюнча анан чыгарылган кыргыз патент тарабынан чыгарылган приказ жөнүндө сөз болуп кетти. Анан мен түшүнүгүм боюнча ошо доо арызы байкеники жумушка кайра алуу боюнча болду беле байке? Ооба. Анан ал боюнча доо арызы боюнча экинчи соттук апелляциялык инстанцияда кайра кайтаруу болуптур. Байкени кайра жумушка алып, кайра жаңы арыз менен жумушка алыптыр. Анан бирок приказы, ошо буйругу туура эмес чыгып калды деп ошондой доо коюп жатат байке. Мен юрист катары айткым келет сунушум өзүмдүн. Ошо Кыргыз Республикасынын административдик процессуалдык кодексине ылайык ошол буйрукту сиз негизсиз же мыйзамсыз деп эсептесеңиз, ошол буйруктун чыгышынын мыйзамсыздыгын билгенден баштап 3 айдын ичинде даттанууга болот. Бир айдын ичинде ошол органга, мисалы үчүн кыргыз патентте иштегенден кийин болбосо сотко кайрылсаңыз болот. 3 айдын ичинде ошондой сунуш катары бир суроо жаралып атат да, жанатан бери ушул убакыт деген нерсени, убакыттан кечиккен деген нерсени улам айтып атасыз, кайра-кайра ушул эстетип атасыз да. Эгерде ошол убакыттан кечикпегенде туура болмок беле? Убакыттан кечиккенде ошо мен азыр түшүнүгүм боюнча баягы тыянак чыгарып атпайбызбы? Бул жактан ошо буйрук негизсиз мыйзамсыз чыгарылган деген доо коюп жатат да байкечи. Ошондуктан бул буйрукту ошо сот аркылуу баягы талаш болот да, ошондой маселе жаралып атат, ал сот аркылуу чечилет. Ошондуктан административдик жактан сотко кайрылып мөөнөтүн калыбына келтирүүгө аракет кылыш керек. Ал мөөнөтү болсо ошол эмне
кайсыл убакыттан баштап ошол буйруктун негизсиздигин, мыйзамсыздыгын билгенден баштап башталат ошол мөөнөт. Ал бул 3 айдын ичинде ошо билгенден баштап. Социалдык өнүктүрүү министрлиги. Бул Кушубак мырзаныкы кайра эгерде далилде алса кайра кайтарганга мүмкүнбү? Эми ачыгын айтканда азыр ушу мен дагы түшүнүп баштадым. Байкенин эме себептерин чындап эле арыз жазган негизинде негизи жумуш берүүчү тарап ушул жумушка кабыл алып атканда негизи буйрук чыгып атканда ал сөзсүз түрдө жумушчунун негизинен болот да. Ар бир буйрук чыгарып атканда сөзсүз түрдө негизделет бул жумуш берүүчүнүн арызы, жумушка кирип кабыл алып аткан жөнүндө же мисалы деле эмгекти өргүгө чыгып атканда ошонун себебинен андагы сөзсүз түрдө жумушчунун арызынын негизинде да. Азыр мен түшүнүп баштадым, ошол учурда буйрук туура эмес чыгып аткан демек суроо болуп атат да. Экинчи немеге кимден кеткен ошондо буйрук туура эмес чыкканы кимден кетип атат? Бул жерде эми деген эми түшүндүрүп кетейин, эми бул деген сөзсүз түрдө азыр мага айтышыбор, себеби мен бир да кагазды көргөн жокмун, колума кармапчы. Эгерде мен ошону тоошол учурда мүмкүн биздин мамлекеттик биздин инспекция тараптан сөзсүз түрдө бул текшерилсе сөзсүз түрдө кортунду берилмек, кимдин катары, кимдин кандай күнөөсү бар экен жана ошол сотко негиз болуп эсептелинет да. Буйрук туура эмес чыккан деп сиз эмне негизде айтып атасыз? Буйрук негизи деген таянып аткан байкенин себеби деген убактылуу мени кабыл алыңыз деп. Бирок болсо буйрук чыкканы болсо буйрукта деген убактылуу деп чыгып калган. Мен ушундай туура түшүндүм окшойт э? Ушундай эки жаат болуп калып атат. Бирок ушул буйрук чыккан. Кушубак мырзанын колундагы арызда убактылуу деген нерсе жок экен. Кушубак мырзаныкында жок болуп атат. Кыргыз патенттикинде убактылуу деп буйрук чыгып атат. Бирок деген аны билгенден кийин 3 айдан кийин билип атат. Бирок ошол себептерден Кушубак мырза дагы ошондо дагы сразу мамлекеттик органдарга же сотко түздөн-түз кайрылса туура болмок да. Эми бул сиз берип аткан сурооңуздун эми муну кайра реабилитациялоо деген суроону берип атасыз да. Эми бул мен буга ачыгын айтканда мен жооп бере албайм. Муну деген реабилитациялоо мунун мөөнөттөрүн кайра соттук негизде далилдеп соттун чечими керек да. Чечим болсо, эгерде чечим болсо анда кайра кайтарылат. Бирок аңгычакта эле азыр дагы мынакей жаш убакыт сурап келдик. Мамлекеттик кызматка негизи 65 жашка чейин эле иштей алат да. Демек аксакалыбыздын дагы жашы өтүп атат азыркы күндөчү. Жанагы приказ 3 айдан кийин кол коюлган деген чындык эмес. Приказ чыккандан кийин Кушубак агай кол койгон, бизде тастыкталган документтер, оригиналдары, подшитыйлар бар. Сот чечимдери чыккандан кийин сот чечимдери баарын далилдеп жыйынтык чыгарышкан. Көчүрмөсү болсо деле жок да, колуңузда кагаз жок. Менин арызымда убактылуу деген болбой жатпайбы? Галиянын ордуна деп. Кушубак агай, сиз кол койгонсуз да, билесиз да, анда бизде копиялар бар. Менин арызым жөнүндө сөз болуп атат да. Мен да кошумчалап кетсем, негизи эмгек укугу бузулгандан кийин бир айдын ичинде мына адвокат срокторду айтып кетпедиби? Бир айдын ичинде тиешелүү мамлекеттик органдарга кайрылыш керек болчу да. Ошол деле акыйкат чыга деле кайрылса көмөк көрсөтмөкпүз да. Анан негизи вот эмгек инспекциясы бул ыйгарым укуктуу орган эмгек укуктун бузуулары боюнча атайын кортунду бериш керек болчу да. Эгер агай убагында ошол жака кайрылганда ошол эки балким ушул мекемеде кадр маселесиндеги мүчүлүштүктөрдү туура эмес иш аракетин арыз туура эмес жазылган майда эме ушундай майда чүйдөлөрдү тууралоо боюнча атайын мындай ыйгарым укуктун кортундусу болуш керек. Сиз кайрылган эмессиз да социалдык өнүктүрүү министрлигине? Мына сиздин эмгегиңизди карап бере турган адамдар бул жакта отурат. Сиз бүгүн кайрылдыңыз беле? Ошонун кортундусун алып бияктан акыйкатчыдан өкүл болуп качтым. Жок, социалдык өнүктүрүү министрлигине. Социалдык өнүктүрүү министрлигине мен жардам сурап кайрылган экен да. Сизге жооп ошондо укугуңуз бузулду деген кортунду берилди беле булар тараптан? Жок, берилген. Эмгек инспекциясы вот ошол негизи ошолордун баарын алып анан сотко кайрылыш керек болчу. Эгер бул ошол убакта азыркы убакта мамлекеттик кызмат статусу ошол убакта кандай экенин билбейм, бирок эгер мамлекеттик кызматкер болсо мамлекеттик кадр
кадр кызматы бар. Ал жерден кайрылып, ал жерден да атайын кордондолуш керек бул. Чөнки алардын ыйгарым укугу бар, ошо жеринде барып териштирип, кадровый жумушту кандай иш алып барган туура же туура эмес деп баа бермек да. Анан сотко бериш керек. Андагы айта керчү нерсе бул агайдыкы түздөн түз сотто чечилүүчү маселе. Анткени эмгек мыйзамдын 421-ci беренесинде айтылган, жумуштан бошотулгандан кийин только соттун чечими менен кайра калыбына келтирүүгө мүмкүн. Ага чейин жана бир айдын ичинде тиешелүү органдарга кайрылып, атайын кортунду укук бузулган же бузулган эмес деген алыш керек болчу да. Кушубак мырза, мына эми жанатан бери угуп отурдуңуз. Кандай тыянакка келип атасыз? Оюңуз? Жок, убакыт жетпей атат. Маселен, кыргыз патенттен келген өкүл ушундай деп айтып атпайбы? Мындай таанышкан, кол койгон деп. Мен арызымды көрсөтүп атам да. Менин арызымда жок андай. Убактылуу алып коюңузду өтүнөм деген жок. Приказка деп электр кол коюп атат. Приказка деп чекет виза коюп. А ошону отдел кадр аткарыш керек эле да. Амне үчүн тигини кошо койгонго кызмат абалынан кыянат пайдаланып туруп кошо койгонго анын укугу бар. Ким укукту берди ага? Ошондой. Мындан аркы кадамдарыңыз кандай болот эми? Жок, мындан аркы кадамдар албетте тиги мен президенттик аппаратка жазылган, президенттик аппарат кайрадан башка прокуратурага берилген экен. Териштирүүгө. Ошондо териштирүүгө да. Маселен, бир элден сөз болбой жатты, тааныштарын алды деген атай дегенде мен арызым негизинде президенттик аппараттын мамлекеттик башкаруу саясаты жана уюштуруу инспектордук иш бөлүмүнүн башчысы Оразалиев кыргыз патенттин азыркысына мурдагы директорго кайрылган. Мына тааныштардын аты жөндөрүн атап, мына ушулар эмненин негизинде алынды. Арыз ээзи менен бир түшүнүктө карап бизге жооп берсеңиз депчи. Муну аткарбай койду да. Молдошова Динара. Кайта мени шылдыңдайт. Сизге конкурска катышпайсызбы? Конкурстун шарттарын айтайын деп. Жок, жолдош Динара Автандиловна, сизге мен ушул жерден мен айтып коеюн. Сиз антип шылдыңдабаңыз. Мен сизге суроо менен кайрылсам, сиз жооп бере албай качып атасыз. Эмнин негизинде могу ат аталган жолдошторду кайсы себептен алынды? Алынды. Президенттик аппараттан да катышкан. Ошол жерден талкуу болгондо айтылган, бул кандай? Иисус Христостун жиберген өкүлдөрү. Эмне негизинде алынды? Башта иштебесе. Же немет Галиева деген ордуна дейт. Галиева ал жерде таптакыр иштеген эмес да. Ал ошондо кыйын жумушка алып бере турган биякта органдар кандай дейт? Өзүнүн иши эмеспи? Жаныке Казаков ошол себептен өтүгүн төргүлгөн да. Гүлмира айым, мен мындан аркы биздин арыздануучунун мындан аркы кадамы кандай болушу керек? Эмне жыйынтыктар чыкмакчы? Мындан кийинки кадам эми ар бир адамдын өзүнүн укугун өзү кандай коргогусу келет, өзүнүн талабына жараша болот. Эгерде бул агай туура көрсө байке, мына бул шаардык сотто коллегиялык сот бир ай бир жыл кармап отуруп алган. Мына ошол боюнча дагы соттор кеңешине, райондук сот боюнча соттор кеңешине жана эмгек министрлигине жазып кайрадан адвокат алып ишти реабилитациялоого бергенге кароого кайрадан кайрылса болот. Мына ошол жагынан биз жардам бере алабыз. Көзөмөл болот. Рахмат катышып бергендигиңиздер үчүн. Бул жерде эми эл таразы, эл сынчы дейт. Биздики ушул программа социалдык тармактарга коюлат. Ал жерде эл ошол бул программаны көрүп, андан кийин анан өзүнүн пикирлерин жазышат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз негизинен ток-шоу программасында биз эмгек укугу бузулгандар жана анын ичинде деги эле кандай мыйзамдын негизинде сакталышы керек, кантип корголушу керек деген маселеге таянып бир фактыны сиздердин алдыңыздарга тартууладык. Кийинки эфирлерде жолугушканча саламатта туруңуздар.